Артықандар Қызылқұршан Талайбек уулу Ахмет, Көкқұршан Курманбек уулу Элман, Экбек менен Арман бастын балалары. Тоқтатқыла 2 минута уақытқа шейін балбандар ұпай ала алған жоқ, ошон үчүн азыр ортодо отабыз. 2 балбанды бетме өт коюп мурунан карматып, мелдешти улантат. Атқа түз отырсыз, түз отырыңlar жігіттер. Ышқырық болғандан бар қиын басталады. Аға чейін құрды қарматып түз атта отырышыңар керек. Егер ким ұқпай сразу ескерту берсек, 3 ескертуден қуалап шығайды ұқпағанда. Екі ұпай доқұрсам алғанға. Беттешін 3-ші минута саяқтап 4-ші минута кетті. Есеп 2-0 Көкқұршан балуан алдыға шықты.
Kurmanbek уулу Элеман 2 ұпай менен алды да беттешүүнүн акыркы минутасы даярданып турсун. 80 кг чейинки балбандардан финалдык беттешүүгө жолдомо алган Кызылкур менен Мунур уулу Мансур, Талас Көккур менен Будурмакул уулу Калыбек Чүй областынын балбаны даярданып турсун. Азизбек уулу Даниэл бул салмакта 3-чү байгелик орун жеңип алган. Бул беттешүүдө Курманбек уулу Элеман Арын областы ұпай менен жеңишке жетишти. Ошентип бул салмакта жеңүүчү деп таанылды. 3-чү орунду Темирбек уулу Чолпонбай, Нарын областынын балбаны. Алда ортодо баланы 2-чү орунду Таалайбек уулу Адилет, Нарын областынын балбаны. 1-чү орунду Курманбек уулу Элеман, Нарын областынын балбаны. Жеңип алды.